аз камсыз болгон үй бүлөлөргө бираз көмөк көрсөтүп, ошондо баягы көпчүлүк биз барган үй бүлөлөр баягы жалгыз бой энелер экен. Колунда 3-4 баласы менен көпчүлүк ошондо 3-4 баласы менен жалгыз бой энелер. Биз барган мисалы 100 үй бүлө болсо, ошонун 70 үй бүлө ошол жалгыз бой энелер. 30 үй бүлө балким ошол карапайымдар болушун, баягы карыялар болушу мүмкүн. Анан менде бир ой пайда болду агай, ушул ажырашуунун кантип токтотсок болот, же эркектер бул жерде жоопкерчиликтен качып атабы, ушул тууралуу айтып өтсөңүз. Эми жараткан уруксат бергендердин арасынан эң арамга жакыны, эң жаратканга жакпашы ушул ажырашуу да. Ошон үчүн үй бүлөлөр бекем болсун. Эки нерселерди ойлоп атам. Турмушка чыгам деген кыздан дагы, үйлөнөм деген баладан да экзамен алып керек. Биз мектепте эмне окутабыз? Математика, физика, Омдун закону, Ньютондун закону, анан кийин H2O, тата тоош, так тоош деп жүрүп бүткүлө дегенбиз да. Пушкиндин өмүр баяны, Эсениндин өмүр баяны деп жүрүпчү. Бирок жашоодо, турмушта ошолордун кереги тиеби тийбеби көпчүлүк кеп мышын угуп атпайбы. Бирок мына адеп акылак маселеси, мамиле маселеси, дипломатия маселеси бул жашоодо күн сайын керек болчу нерселер да. Ошон үчүн Америкада кээ бир мектептерде ушундай сабак бар экен. Канткенде жакшы жаран болосуң деген. Ошол сыяктуу канткенде жакшы ата болосуң, жакшы күйөө болосуң, жакшы жубай болосуң деген да бир сабактар керек болуп атат да. Бул өтө маанилүү нерсе. Анткени өзүбүз айтабыз, коомдун очогу, коомдун ордосу бул үй бүлө. Коомдун ячейкасы деп конституциядан бери жазып койгонбуз. Анан эгерде үй бүлөдө береке тынчылык болсо, мамлекетте аякта береке тынчылык. Баланын тарбиялап турган уясы ошол, баланын уча турган алтын уясы ошол. Эгер бүт дүйнөдө береке болсун, бүт дүйнөдө бейпилдик болсун, гүлистан болсун, бирок үй бүлөдө ата менен апа тынчы болсо, бала бактылуу болбойт. Бала оорукчан болот, бала психикалык жактан жабыркайт, бала өспөйт, бала мындай чүнчүп кетет да. Ошон үчүн ушул мамиле жаатында бир адамдан сураган экен. Үйлөнөйүн деп атам, кандай кеңеш бересиң дегенде, үч эле нерсе айтам деген экен. Биринчиси эмне десе, сабыр деген экен. Экинчиси эмне десе, экинчиси дагы сабыр деген экен. Үчүнчүсү дагы бир жолу сабыр деген экен. Ошон үчүн сабыр деген дым түбү саралтын деп бекер айтылбайт. Эми үй бүлө деген үй бүлө кошо жашагандан кийин кээде мындай жагдайлар болот. Ушул сабыр менен бири ачууланганда экинчиси чыгып кетип, же болбосо бир жөнөкөй эле нерсе айтылбаш керек. Бул бир. Экинчиден кээде кайната кайнэсине барып өзүнүн жубайын жамандагандар болот экен. Кызыңды антип кой, балаңды мынтип кой. Жайланайын, адамды сүйгөндө ага караса мындай кемчилдигине тор жабылып калат да, кемчилдигин көрбөй калат. Өзүнүн баласын, өзүнүн кызын сүйөт, жакшы көрөт. Ошон үчүн анын кемчилдигин көрбөйт. Эң жакшы көргөн адам барып сындап атсаң, ал сени жакшы көрмөк беле. Ошентип мурдагы аял менен күйөөнүн ортосундагы бир ынтымаксыздык анан баягы кайын журт менен куда кудайлардын ортосу эскертип атат да, бул өтө маанилүү нерсе. Ошон үчүн бир адам айткан экен, аял өтө мындай бир начар чыгып калып, анан ажырашам дептимиш, анан айтчы эмнеге ажырашасың десе, эми бул үй бүлө маселеси, үй бүлө маселеси сыртка чыкпайт деп айткан экен. Анан кийин тагдыр ошол экен, экөөнүн жолу эки башка болуп калыптыр. Эми айтчы мына баягында айтпай койдуң эле жубайым деп, эми бөлөк болуп калды, айт десе, алар чочун аял, чочун аялды жаман жагын айтпаш керек деп кылып кеткен экен да. Ошон үчүн үй бүлөдөгү маселе сыртка чыкпаш керек, бул бир. Экинчиден аял менен күйөө бирине бири кийим сыяктуу дейт да. Кийим деген эмне? Сенин аурат ияселериң жаап турат. Ушул сыяктуу жаманды жасырып, жакшыны ашырып турса эле анан мен күнөлүү деген жерде уруш болбойт дейт да, сен күнөлүү деген жерде уруш болот дейт. Ар кандай бир жагдайда өзүңдөн күнөөлөсөң эле жашоодо бир береке болуп кете берет дейт да. Айтор ушул үй бүлө жөнүндөгү бир сабак кирсе, балдарды тарбияласак деп эки мезгилде ойлоно баштадым.